Саламатсызбы, урматтуу көрөрман. Мына быйыл Кыргыз элин дүнүйөгө тааныткан улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун көзү тирүү болгондо 92 жашка толмок. Мына ушундай залкар жазуучунун замандашы, Чыңгыздай уулу бар Кыргыз элинин кызы болгондугума сыймыктанамын. Аалам алпы, залкар жазуучу Чыңгыз атабыздын жаркын элесине мына ушул ыр саптарын арнагым келет. Каармандар кайрат айтышат. Өзүңдү жоктоп, өкүткө башым кабылып, өңгүрөп турсам, жан дүйнөм өрткө жагылып, көкүрөк тепкен ыйыңды тый деп артымдан көпчүлүк мага кайратын айтты жабылып. Буулук кан түрүм, сүйлөөгө тилим жарабай, бурбайда көңүл, аларды койдум карабай, далыма камчы тийгенде гана өңүлсөм, гүл сарат минип, алдыда турат танабай. Токтоткум келип, тилинген жүрөк канашын, таң кала кеттим, топ эле түшүп карашым, тигине көрдүм, бугуну сылап сүйүнгөн, тааныдым жазбай, момунчал менен баласын. Армандан чыгып, ачыла түшүп кабагым, артымдан келген элдерди дагы карадым, ал төрүм чачы сеңселе улам, желге учуп, алтынай жүрөт, унутуп мында сабагын. Чынардай болуп, сен өссөң неге жаңылам, чырпыгым сени артык да көрөм жаныман, деп айтып, бирдей эркелеп турган балага мээримдүү тиктейт толгонай менен Алиман. Кызганыч деген сезимди такыр жат кылып, кыйбаган таза жүрөктөр менен жактырып, бир кадам жылбай, биринен бири бактылуу, Данияр менен Жамиля жүрөт каткырып. Эни жок экен, жайылган кенен кулачың, эскербейт тура, артыңда калган мурасың, жаң эле көрүп, жарыла маңдай сүйүндүм, колтуктап жүрөт Мырзагүл Султан Муратын. Алаамат күндө коргобой, качса эл жерин, ачылат жүзү, бет капчан эркек пенденин. Аядым бекен, сөз чыкпай тилден, тим болдум, абалын көрүп, Ысмайыл менен Сейденин. Азаптуу күндөн ачылбай абдан бүркөлдүң, атабыз тирүү, анчалык неге түйшөлдүң? Дилиңден сен да мээнетти кылгын элиңе, дегенин уктум биринчи маалим Дүйшөндүн. Көңүлүм толуп, мен эми болом эл менен, а бирок баарын башташым керек эмнеден, деп суроо салсам, өткөндү сыйла дешти да, аңгыча баары коштошуп кетти мен менен. Ыраазы болуп, эл үчүн кылган ишиңден, ой калчап жатып, ойгонуп кеттим түшүмдөн, өзүң жан берген каармандар сүйлөп жатканда, өлбөптүр, чикем өлбөптүр дедим ичимден.